Ай, Кабылда. Жарайсың, жарайсың. Күнүгө тренировка, ат бастырмай. Ушу. Өзүң кайсы атты минип атасың? Өзүбүз атактуу красный эмес, буюрса. Сары Өзөнгө, Ак Шумкарга чейин өзү негизи позицияң кандай эле, Темирлан, сеники мурун? Орто болчу башынан. Башынан элеби? Адилет чапчу, Мамасаличи. Ай. Алайда. Ошол ат. Алай командасында ойногон, а? Эй. Келди Арген. Арген, салам алейкум. Салам алейкум. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, байке. Ээриң коюп чыгасың, а? Бул өзүңүн короңон чыккан аттардан бир, Рамзат. Мындай удар пударга да кичине стойчуйраак экен да. Кудай буюрса, оюндарга да саналуу күндөр калды. Баардык командаларга ийгилик каалайбыз. Ким кайсы командада болбосун, эмне болбосун, эч кимдин эч жери сүрүлбөсүн, мүдүрүлбөсүн, аттары мүдүрүлбөсүн. Ассалому алейкум, көк бөрү күйөрмандары. Ассалому алейкум. Баарыңыздарга салам айтабыз, достор. Мынакей, көрдүңөрбү? Буюрса, бүгүн Сары Өзөн командасынын жигиттери менен кызматта болобуз. Жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Оюнчулар менен сүйлөшөбүз. Мынакей. Могу иниме рахмат. Атын сурадым. Берди. Мен өзү негизи сарай жактан баштасакпы дегем. Ушу полянын жарынан баштадык буюрса. Мынакей. Нурдин, Рамзат, Темирлан, Калыс, капитан биякта жүрөт, Сейитбек. Ар жакта Азат жүрөт. Рустам, Элеман, Фархат үчөө жок экен, калган балдар баары эле келип калыптыр. Мына капитан келатат. Жаман бар. Этпейт. Кач, эй, кач. Эй, кач. Кач, биречке. Тизгинсиз, достор. Көрдүңөрбү? Мынакей. Жаныбар жакшы үйрөнүптүр. Эй, эй. Жаныбар. Мынакей. Тизгини жок. Мына бурулду. Мына. Келатат казанга. Канча деген мейлеттин акыбети да, достор. Айтка казандан өтүп кеткен эле карман болдум эми. Келе берчи. Эй! Казандан өттүң эле болду. Кайрылып өттү. Кетпей, тияка атака кетти эле кайрылып. Эй, сол жакка жатпай. Кеттикпи? Кеттик. Качкыла, качкыла. Эки колу. Болот эле экен да. Ержан, дагы берейинби? Жаныбар, Мельбург. Мельбург. Ай, Исхак. Кабылда. Жарайсың, жарайсың, формада, Исхак. Баракелде. Кеттик дейт, достор. Анда кеттик, анда акырындан баштайбыз. Командалар менен сүйлөшүп, Жаңылыктардан. Карагылачы, достор. Исхак, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыз, байке? Кандай ден соолуктар? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңүздөр кандайсыздар? Шүгүр, шүгүр. Рассветте жүргөн да. Достор, капрал эмне эле бир жерде окшошуп атат деп коем, жаныбар. Исхак, капралга миндиңби? Жок, буну эме эле алмай экенмин. Дайындамай. Дайындамай. Буга чейин өзү деле бастырып эле турган окшойт. Бастырып дайындалып аткан. Антоновкада байкелер бастырып дайындалып аткан да. Биринчи жылы 2018 Жапакиев минип чыкты эле. Баягы Сары-Өзөн Рассвет, Эламан, Бекназар, Алы болуп. Ошондо минген, андан кийин Эламан байке минди көчмөндөрдө, Таласта. Жүй менен барганда. Өзүң кандай? Өзүңдө эмне жаңылыктар? Жакшы бар. Жаңылык деле жок. Сбор кандай өтүп атат? Сбор жакшы, кудайга шүгүр. Зергиш жок кыскасы. Жок. Күнүгө тренировка, ат бастырмай. Ушу. Өзүң кайсы атты минип атасың? Өзү атактуу Крас минебиз буюрса. Крас. Ооба. Жекеме-жеке экен да? Жекеме-жеке. Жаныбар Крас дагы былтыр 9-майдан бери чыга элек оюнга? Былтыр. Чемпионаттан бери чыга элек Таласта. Чемпионатта ойноду да, айткандай туура эле. Ошондон бери чыга элек. Баракелде. Красты көрүп атабыз. Жакшы келип калыптыр. Ден соолугу жакшы болуп калдыбы? Жакшы, жакшы, буюрса. Баракелде. Калган оюн көргөзөт го эми. Даярдыгы жакшы. Исхак, сен өзү негизи буга чейинки бир командалардагы позицияң чабуучу эле, эми уже универсал болуп калыпсың да. Универсал деп айтпайм эми. Аракет кылып атабыз. Болушунча. Мен биякта командадагы беркилер дагы, жетекчи тренерлер дагы ошону кеңеш берип аткан го дейман да. Жекеме-жекени өздөштүр деп, а? Ооба. Жекеме-жеке отурдук. Кудай буюрса, жакшы болот баары. Нападениени бүт бирдей алып кеткенге аракет кылабыз. Ооба. Баракелде. Эми баягы негизи Рустам, мисалы, көп эле улакчылар айтып калат го, мисалы, колдон келсе ушу баарын тегиз үйлөнүп, баарын тегиз алып кеткен жакшы депчи. Өзүң эле жакшы да, байке. Бир улакчы улак алам, салам деп ойнойт го дейм. Мисалы, жашпыз да. Ооба. 2003 сен? 2004. 4 да? Ооба. Командада ошондо эң жаш сен болуп каласыңбы? Эң кичинекей. Эрбол канча? 2001. Эрбол чоң экен да. Эң эле кичинекей мен. Баракелде, мына достор, капрал. Буюрса, Нурболот уулу Эламан. Мен ошону күтүп жүрдүм эле да, ушул күнгө чейин Сары-Өзөндү тартпай. Эламан келсе, Рустам келсе, оюнчулар толук келсе бир жакшы видео кылабыз деп. Мына насип эмес экен, эми буюрса балким алдыда дагы жолугабыз. Интервью кылабыз. Мына достор, улантабыз. Шаршенбеков Темирлан. Эко, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың? Жакшы, өзүңүз? Маанайлар. Жакшы, буюрса. Дайындыктар жакшы жүрүп атабы? Жакшы, кудайга шүгүр. Баракелде. Буюрса оюнга аз калды. Оо, саналуу күндөр калды оюнга. Оюн жакындаган сайын убакыт өтпөй калабы же силерде кандай болот? Эми жакшы эле, байке, азыр. Мурун жаңы командага ойноп баштаганда ушундай Жаңы болчу эле. келген оюн 15 күн калганда күтчүбүз күн санап. Кача башталат да. Оо, улам кирип чыгып, атты улам сылап. Баракелде. Эмне жаңылыктар болуп атат, Эко? Жаңылык деле жок, байке, азыр. Оюнду күтүп турабыз. БТР даяр буюрса. Жок, бул жолкусу жаңы ат. Сомур деген ат, Сомурдан чыккан. Жаныбар. Өткөндө 2 күн мурун БТР жүрбөдү беле? Ал БТР деле бастырып атабыз, может, ош жак болуп калса деп. Тияка балким, а, кубокко. Ашыкча дөөлөт башты жарбайт да, БТРди токтотпой иштетип атабыз. Баракелде. Бул тору мен буну биринчи көрүп атам, Теку. Бул Ак Шуңкар командасына чабылган ат. Байтору эмес, а? Жок, байтору эмес. Таза жекеме жеке. Таза жекеме жеке. Бул кандай, өзүң тияктан үйрөтүп алып келдиңби? Жок, мунун самырдан эле көнгөн ат бул. Оюн көргөн ат. Оюн көргөн ат. Уже бүгүн Темирлан, ипподром ат толуп тура бүгүн, а? Эми ушинтип келе берет эми. Келе берет. 2-3 күн мурун эле акырын акырын бир бирден бастырып эле кирип кетчү эле, азыр карасаң чубалышып командалар баары толукталып. Зергиш жокпу? Жок, зергиш жок байке. Сбор кандай өтөт? Кээ бир балдар тажап кетебиз дейт, кээ бирлери сбор жакшы. Жакшы эле өтүп атат байке. Мындайча айтканда, тыным деле жок болуш керек. Обедке чейин ат жайгармай, бастырмай. Ат бастырмай. Обедтен кийин кичине эс алып алып, кечинде тренировка. Кайра тренировка, чуркамай, футболго бармай. Сары-Өзөнгө, Акшумкарга чейин өзү негизи позицияң кандай эле, Темирлан, сеники мурун? Орто болчу башынан. Башынан элеби? Башынан. Жаңы самыр болуп келгенде, коргоочу болуп келген. Биринчи оюнда. Андан кийин баягы Сусамыр жаштары болуп келди эле го, бир ошондобу? Ооба, Самыр байтыр болуп келген. Баракелде. Кече Эрсултан тамашалашып күлүп атат. Эки ат тең мен айттым да, бир жагына жатып калса кандай болот депчи. Экөө тең сол жагына жатса кандай болот деп. Ошондо кыйын болот деп тамашалап атпайбы? Сенде кандай болот мисалы? Кээ бир аттар көбүнчө бир жагына ачат го. Эки ат тең сол жагына ача турган болсо кандай болуп калат? Эми аерден эле тилин тапса болот го дейм. Байкайсыңбы? Мисалы, кээ бир аттар бир жак тарабына катуу жатат, экинчи жак тарабына слабыйраак жатат го. Жекеме жеке кээ бирлер ошондой. Эми айлантып алса болот. Тыгын таап. Эми кээ бир ат сол ачкан менен үстүндөгү алга, кээ бири оң эңет. Бирок азыр аттын баары эле бирдей жатып калды окшойт байке. Ооба. Сол. Сол жата берет. Ну, Мелбургду карачы. Жошат экен да негизи бул, а? Жошат. Да, жүрсөң. Жана Маназ айткандай, сырттан көрсөң эч ким тоготпойт, оюнда башкача болуп кетет дегендей экен да. Поляда характер бөлөк да. Поляга чыкканда. Баракелде. Теку канча круг бүгүн буйруса? Муну акыркы круг го дейм. Акыркыбы? Мына круг бүтсө киребиз го. Он үчүнөн баштап, достор, ушул жерде майрам башталат, көк бөрү майрамы. Көлгө келип эс алганча көк бөрү көрүп эс алып кетиңиздер. Баарыңыздарды чакырабыз, достор. Буюрса өтө мыкты беттештер болот, даярдыктар катуу жүрүп атат. Байге фонду дагы өтө бийик болот, достор. Жанар Капрал. Кеттик, достор, анда улантабыз, ары көздөй. Теку суу жеке жүрөбүзбү эми? Рамзат, ассаламу алейкум. Сен жүрө бер. Кандай ден соолуктар? Жакшы, байке, жакшы баары. Болуп атабы? Кырымдан болуп атат. Бул кайсыл ат? Мырза Тору. Мырза Тору. Командадагы Мырза Тору. Ушуну миндиңби? Жок, байке, бул биринчи раундда мине алгам, бул оюнга. Чыкпай деле калышы мүмкүн, азырынча чечиле элек. Хан чыгабы бул жолу? Жок, байке, ал үйдө. Башка чыгабы, э? Бөлөк ат. Бөлөк аттар чыгат. Капрал келип калган экен, Рамзат. Жок, байке. Капралды алып кетти. Ассалому алейкум, жигиттер. Кандайсыңар? Жакшы? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Эламанга ылайыктуу алып келдик, башка ат таба албаган. Капрал турганда эми Эламан билбейм, башканы мине минбейби. Кандай дейсиз? Капрал турганда дейм, башканы минбейт деле го дейм Эламан. Өзүнүн үйрөнгөн аты да. Алып келдик, бирок ошо албай эле. Аз убакытта келип калдык. Ошондо, Рамзат, Капрал биринчи 18 чыккан, а? Чоң оюнгабы? Баягы Бактияр минип чыкканда биринчи. Жанынан мурун ойноду беле. Андан мурун өзүм ойноп чыккам. Баягы атты толук элге көрсөтө алгам да, бирок минип чыккам 2017 алып чыккам чоң оюнга. Анда аюу эле да? Анда аюуга. Анан 18 Бактияр менен чыкты жаба кийип. Ошондо катуу көрүндү да. Андан кийин көчмөндөрдө Эламан. Көчмөндөрдө Эламан менде. Мынакей. Азыр дагы кандай келечектеги звездалардан чыгып атабы анча-мынча короодон? Келечек аттар көп эле, ошол. Тарбия убакыт бөлө албай атасыз. Жаш аттар көп, мыштылар бар, кунандар бар. Мурункудан талкуураак болуп калдыкпы же убакыт өткөн сайын ат тарбиялап келбей калды. Рыскелдичи? Ал Рыскелди неме болуп кеткен, мугалим болуп кеткен ал. Көрүнбөй калды, силер менен тең эле келчү эле эмес. Мугалим болуп, улакка деле көп аралашпай калды мурункудай. Окууну бүттү, э? Бүтө элек да? 11 классты быйыл бүттү. 9-дан бүтүп. Окууга тапшырып, азыр ошо айтишник болуп сабак берип атат. Баракелде. Баракелде. Тек усага берип өзү кетти. Баракелде. Ушул инилер, достор, так жаныбар. Ушул машыгуу башталгандан баштап байкелерине жардам берип, ушинтип ат бастырып, колуна кол болуп жүрөт. Канча болду жүргөнүңөргө? Мен өзүм 20лары келгем, 18 келгем. Июлдун. Бир ай ойноп. Баракелде. Канча болсуңар? Үчөөбүз болчубуз. Узакта өзү негизи биз келгенге чейин аттар иштеп чыкпай деген. Жумуштан чыгып калып, жумуштан чыкканда байланышып кеткен. Узакта Рамис байкенин иниси бар. Азыр экөө. Иштер чыгып, үйлөрүнө кеткен байкелердин аттарын минишип, ошолордун аттарына карап, ошолорго колдоо көрсөтүп. Баракелде. Оюнчулар келгенден кийин бир топ жеңилдеп калдыңарбы? Алар менен футбол карабыз, чогуу жатып, чогуу туруп, алар келген аябай кызыктуу болуп. Үйрөнбөгөндү үйрөнүп, а? Анчалаган бул жерде биздин Кыргызстан командасында ойногон биздин анчалаган мыкты деген булакчы байкелерибиз бар да. Ооба да. Алар менен сүрөткө түшө албаган көрөрмандар канча? Ооба да. Анан кийин ошол булакчылар менен чогуу жатып, чогуу туруп, чогуу ат бастырып, ошолордун жакшы кеп сөздөрүн угуп жүрүш мындай өзүнчө бир сыймык экен. Баракелде. Өзүм эми бизде Ошто көбүнчө эле аламан булак тартылат да. Казанга көп деле чаба бербейбиз. Жылда бир эки эле турнир. Бул жакта кыйла үйрөнбөгөн нерселердин баарын үйрөнүп алдым кыйла. Баракелде. Биринчи келгенде аябай башкача болгон. Аттарды эми баягы Сары Өзөн десем баягы башкача ойлошубуз да. Бул жака келгенде кадимкидей эле биздей эле. Эртең менен чөп салмай, суармай, карамай ойлочумун, башкача болсо керек депчи. Кадимкидей эле экен. Баракелде. Оштун кайериненсиң өзүң? Кара Кулжадан болом. Кара Кулжадан, а? Кара Кулжадан, Кара Кулжа деген айылдан болом. Ташай келе. Баракелде. Буюрса жакшы эле көп нерсени үйрөндүң. Буюрса Норузга аракет кылып атабыз иншалла. Норузга бек команданы чыгып калса чабабыз. Баардыгы акырындап болот да. Канчанчы жыл кызым? 2005 болду. Кийинки жылы уже команда кошсоң болуп калат экен да, а? Кийинки жылы 19га чыгып калам. Жакын 18ге чыгам. Баракелде. Баракелде, Нурсултан, ийгилик анда. Рахмат. Ассалому алейкум. Кандай ден соолуктар, жакшы? Так, жаным. Ой, ой, унутпагыла. Могу бир чачыратканда эле берип калат турбайбы? Кийимди кошо суу кылат турбайбы? Ал кандай анан? Кандай өтүп атат машыгуу? Жакшы. Койдогудайбы? Мынакей, ушуну менен суунун жанындагы көнүгү бүттү окшойт. Алы кетип калды го, кеттик биз дагы. А жаныбар эй. Мурун азыр байрак коюлду же мурун эле байрак беле алы аттын аты? Мен билген эле байрак окшойт аты. Адилет чапчы Мамасалич. Ай. Алайда. Ошол ат. Алай командасында ойногон, а? Эй. Алайлык байкелер. Жаныбар. Бунун алы кандай келишип атасың? Оюндарын көргөнсүңбү? Озга туураак бунун. Билбейм, эми ат озга ат жүргөнүп калганбыз да. Минерес. Көнүп калдык буюрса. Бүт озу таш аттар келет сага көбүнчө. Озго аттар. Сбор кандай өтүп атат алы? Сбор жакшы эле буюрса. Бир айдан бери даярданып атабыз. Кудай буюрса жакшы ийгиликтерге жетели деп. Жакшы эле буюрса баары. Силер 3 жолу машыгуу өткөрдүңөр, а? Улак менен, а? Жок, 2 жолу эле өткөрдүк. 2 жолу. Ушу менен болду же дагы болобу? Бүттү го дейм ушу менен. Оюнда акыркысын өткөргөнбүз. Бүттү ушу менен. Оюнга эле чыгабыз го буюрса. Аттарды тамдадык. Ал бул негизи каяктан кеткен ат бул? Түү Таластан чыккандай, таластык байкелер. Алайга Таластан келген бе? Алайга Таластан келген окшойт да. Көп деле маалымат билбейм бул ат жөнүндө. Оюндарын көрүп, жактырып минем десем байкелер берди. Ошо минип жүрөбүз буюрса эми. Сен өзү быйыл Алай командасы тарабаганда Алайга ойномоксуң да? Алайга ойномокмун. Алай командасы тарап кетти. Кайсыл өзүң ат менен бармаксыңбы? Жок, ушул ат менен. Ушул аттыбы? Жандар. Чыкпай калды, ушул ат минмексиң деп. Байрак. Оюнга мине бер деп. Беришкен байкелер. Сбор башталгандан эле бияка келдиби же өзүң колуңда да жүрдүбү? Буну сбор баштала электе эле алып келип койгом бир ай мурун. Байкелер алып кетип, жакта багыла берсин аттар менен кошо дегенден. Алып келип бияка койгом. Ошо сбор башталгандан келип минип даярдадым. Бир саатка да көнүп калдык. Жакшы. Табына келип калды. Жакшы эле го буюрса, эми почти 1,5 айдан бери минилеп келди го дейм табына. Только бул жакта беговой же тоо ташка да чыгып атасыңар. Саяткер Талай ата келип ошо айткандай кылып суутуп атабыз. Тоого чыккан эле жокпуз, круг менен эле сууттук. Биздин аттар тоого кичине этиңер жук болуп калат деп кругка эле мингиле деп кругка мингизип аттык. Кругка эле минип аттык. Почти 1,5 ай болуп калыптыр. 1,5 айда ушул кругта эле келип калдык го дейм, а? Келип калды го дейм буюрса. Күнүнө 18 кругтан 10 кругтан минип аттык. Аттар жакшы эле болот го буюрса. Мынакей. Жаныбар мен. Ошондой байке. Каякта болуп атасыз өзүңүз? Мен ипподром жакта. Ошол маң ар жагында. До конца болосузбу же кетесизби? Жок эми. Ушу жаңылык уксак эле ошону чыгарып туралы деп эле жүрөбүз. Буюрса командаларды тааныштыралы деп. Азыр бул биринчи лиганын көп келе командалары дагы 1-2 күндө алар дагы шатырап тез тегиз келип калбадыбы? 10-уна жакын келе баштайт командалар. Башында жай эле болуп аткан бара-бара жакындаган сайын командалар уже эле көбөйүп калды. Өткө башында биз эле жүргөнбүз. Ооба да. Уже акырындан көбөйүп калышты. Бүгүн кадимкидей чубады го, кербендей болуп аттар. Мынакей ушу менен Ушундай. Бүгүнкү көнүгүүлөр жыйынтыкталды. Эми биягын тарамай, кургатмай балы. Ооба, аттар тарап, кургатып киргизебиз оларды. Баракелде. Мына. Ай, жаныбар эй. Тополоң экен го, тополоң. Бияка катар кылып тизип туруп, терин кургатып туруп, анан жайгарат, достор. Мына, көрдүңөрбү? О, башка чейин. Ал жакта Жаштыктын аттары. Бул жакта Сары Өзөндүн аттары. Бул Мелбург. Жаныбар. Эрбол, салам алейкум. Кандай ден соолуктар? Жакшы. Сен алдыга кетип калдың го? Күркүрк алдында жүргөнчү. Бияка сыртка байлап, ушу терин ушактан курутуп атасыңарбы? Ооба, ичинен кургап атпайбы. Салкындайчы, а? Ягуар. Эрболдун аты. Карагылачы, достор, жаныбар. Эрбол, атың кандай болуп атат? Жакшы, буюрса. Но микрофон алып аласың, а? Бул командадагы жаңылыктардын бири экен. Ооба, жаңы келди. Бул буюрса. Жаңы оюну турбайбы быйыл, буюрса? Ооба, буюрса. Биринчи оюну бул. Командаларга биринчи оюну. Өзүңөр да чабылып жүргөндүр. Жанысын билбейт экенм, жаш бул, 5 жаш азыр. Белоцкийден байке алып келип берген атайын. Чүйдүн намысы үчүн деп. Баракелде. Буюрса көрөбүз го, мындай жакшы эле. Өзүң бир айдан бери таанышып, сырларын алып атасың да. Ооба, бир айдан бери ушун. Бою дагы жакшы экен, а? Бою деле. Каяк, Белоцкийден дедиңби? Белоцкийден келди бул. Жана апорт дейби, ушунун баласы экен да. Мурун илгерки апорт. Ошонун баласы да. Жаныбар. Ягуар деп ат койгон экен, достор. Кандай өтүп атат? Эрбол, эмне жаңылыктар болуп атат, сүйлө. Жаңылык эле жок, жүрөбүз ушул жерде бир айдан бери. Айылды сагындыңбы? Сагындык. Кээ бир учурларда мисалы суранып кетет экен го. Сенде да болду ошондой? Жок, мен бар элекмин бир айдан бери. Барсаң Сейитбек кайра жанагыдан боомдон кайра качырып куу берет. Жок, бар элекмин, боомго да бар элекмин. Баракелде. Эми Сейитбек биякта эми жардам кол болуп турасың да биякта сен. Мындан мурунку атың эмне болду? Ал ат азыр сарайда. Мында арыгыраак болуп кичине оюнга чыкпай калды. Буюрса эмки оюндарга чыгат го да. Азыр андагы кичине бир аз бастырып атасыңбы? Жок, азыр бастырбай элебиз, ал азыр жөн эле турат эс алууда. Эми айтып болбойт, эртең мисалы 31-инде Ошто кубок өтүп атпайбы? Ошол жака барасыңар деп калсам эмне болот анан? Эти слабыйраак болуп атат да азыр кичине. Баракелде. Эрбол, ийгилик анда. Чоң рахмат сизге да. Рахмат. Арген келди, Арген. Арген, салам алейкум. Салам алейкум. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы байке. Эрин коюп чыгасың, а? Кеттик анда. Ооба. Баары четинен эле. Арген, сен кеч келдиң го? Бир круг ашып кеттим. Өзүң же сайыпкер ушундай деди? Жок. Алдыга чыгып кетип, ошондой бир круг кетип калдым. Баракелде. Арген, эмне жаңылыктар? Сбор кандай өтүп атат? Сүйлө. Жаңылык, сбор жакшы болуп атат байке. Даярдап атканбызга бир айдан ашып калды. Аттарыбыз да жакшы буюрса. Башка турнирлерге салыштырмалуу. Эми буюрса жакшы эле жылыш болот деп атабыз эми. Оюн талаасында калган. Оюн талаасында. Баракелде. Аттарыңар сонун келип тур го бул жолу, Арген. Аттар буюрса жакшы, байке, ушул турнир. Көп. Бул жолу сбор да эрте башталды окшойт. Сборго жүргөнүбүз уже бир айдан ашты, байке. Ушул жакта аттар даярдап эле эмгектенип жүрөбүз, мээнет кылып. Баракелде. Атың менен тааныштырбайсыңбы, Арген? Бул ат 9-майда ушу командага сатылып келген. Сейитбек байке минген, капитан. Чүй деген аргымак. Бул жолкусу мага берди. Эми минип чыгып атам. Ошол. Позициясы ошо коргоодо эле. Позициясы коргоочу. Анан келип калса, бир чабуул кылып көрөбүз. Ошондой, байке. Өзү скоростной, жакшы. Ылдамдыгы бар мындай? Ылдамдыгы бар. Ылдамдык өтө эле катуу экен. Кандай, өзүң ат менен тил табышып? Тил табышып калдык, байке, буюрса. Эки тренировка кылдык аттар менен. Жакшы болуп калды азыр, буюрса. Өзүң ушуну тандадыңбы же ушул жарашты дедиби? Өзүм тандадым, ошо Сейитбек байке да ушуну мин деди анда. Жакса деп. Ошо менен отуруп калдым. Баракелде. Негизи кандай? Убакыттын өтүшү, сбор зергиштүү болбой атабы? Убакыттын өтүшү, убакыт ылдам эле өтүп аткан, байке, анан турнирге аз калган убакыт кичине өтпөй барат. Өтүп эле жатабыз эми турнирде. Уже толук даяр болуп калдык, буюрса. Баракелде. Эми биягына шаговый менен эле өзүңөр тренировка. Калган шаговый менен эле келтирип атабыз уже. Аттар деле суутулуп бүттү. Өзүңөрдүн табыңар кандай болуп атат, оюнчулардыкы? Өзүбүздүн тап деле жакшы, байке, буюрса. Күчтөнүп коюп жатабыз биз деле. Ошол, байке. Арген, ийгилик анда. Рахмат, байке, буюрса. Мына тазалык. Таптаза баары. Азат бир жака чыгып кеткен экен, достор. Бул Франкел. Булар аяп коет. Жаныбар. Машалла, баракелде. Жаныбар. Арген, буну сен дагы минип калдың, а? Чемпионатта, жаштар чемпионатында? Жаштар чемпионатында минип калдым. Капитан болуп. Бир турнир миндим. Табыңа келиптир жаныбар. Бул Шторм, достор. Рамзат, болдубу сеники? Ооба. Бул өзүңүн корогон чыккан аттарданбы, Рамзат, Штормдагы? Бул эме байкенин колунан чыккан. Аман байкенин бе? Жок, Руслан байкен. Бунун айгырдын линиясы кандай? Мунун айгырдын линиясы атасы неме? Таластан келген Адмирал деген айгыр болчу. 2010-2011 жылдары келсе керек эле. Бээ болсо өзү эле бере эле ошо байкенин коросунан чыккан. Ошо сен могу аттарың жөнүндө дагы көп суроо жооп болот да, суроолор болот. Сен негизи бээлериң аргын бээлерби же кара байыр эле бээлерби? Негизи башы бээлердин көбү рысак болчу да. Анан кийин баягы элдин көбү эле күлүк өтө баштаганда баягы күлүктөр менен аралашып кетти да. Ошондо рысак бар, күлүк аралашып келет да. Баягы 2005теги рассвет болуп жүргөндө ошол көп эле рысактар беле ошол учурда? Ошол учурда мен билгени көп эле рысак же рысакка жакын аттар болчу да. Азыр эми дээрлик аргын болуп кеткендир анда баары эле. Аралашып эле кетти да уже. Аралашып эле кетти, ооба. Андан бери канча 15 жыл өтүп атат. Шторм. Капитан команда, достор. Азыр боюстар менен кезир сүйлөшөбүз. Жана, достор, казанда көрүп аттыңар да. Тизгини жок казанга барып аткан аргымак. Ушул ат минет экен капитан. Сейитбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы, шүгүр. Маанайлар, ден соолуктар? Жакшы, шүгүр, акырындан Кудай деп. Баракелде. Сен атың жайгарганча сүйлөшүп, маектешип дегендей, достор. Мынакей, жаңы эле сырттан азыр алып кирди, терин кургатып. Сейитбек, биринчи ат менен таанышып алалы. Бул аргымак жаңы окшойт. Ооба, бул мына оюнга жаңы келди. Бул мына көлдө жети дугандай ойногон көлдүк Канат деген байкенин аты. Көлдүн аты. Өткөндө жанагы мурунку Борон деген ат бар эле го, ошонун ээси. Ошонун ээси ошол Канат байке, көк аттын ээси, ооба. Баягы ошо тренировканын астында, баягы эмеде, Каркырада оюн болбоду эле. Ошонун алдында жаңы алыптыр анан. Минип көр, сага ылайыктуу ат да экен. Эгер жакса, мин, тренировканы көр деп берген. Ошондо алып келип көрүп, бир сыйра. Казанга баргандары, токтоп, кайрылып качкандары да жакшы экен. Билбейм эми, буюрса, эме, үмүт артып даярдап атабыз. Колдон келишинче эле. Баракелде. Азыр ошол мен Казанда көрүп калдым. Бул сага чейин үйрөтүлгөнбү же кандай? Ошо Каркырада оюнда айтып калды да, Казанга да жакшы барат экен депчи. Тизгинин кое берсең, кетип атпайбы? Булагын оңдой берсең, өзү эле айланып бара берет экен. Минип көрчү дегенден ошо минип, мага да жакты. Буюрса, дагы канчасында, бир 10 күндөн ашып, 15 күн, 15 күнгө жакындап калды алып келип. До конца эле үйрөтүп атабыз. Кем катчысын өзүң? Ооба. Эме, билбеген жактарын, сырларын үйрөнүп дегендей. Чоң оюнга буюрса биринчи экен да? Биринчи жолу, өзү деле жаңы алынган ат экен. Жашычы? Жашы эки асы экен. Жаш эле экен да. Негизи кандай деди Канат? Могу бул аттын баягы линиясы жөнүндө, каяктан келиптир? Ушу өзүбүздөн эле, көлдөн эле чыккан ат дейт. Линиясын деле териштирип, антип сураган жокмун. Өзү мындай кыргыз жылкы сыяктуу экен, мындай эмелерге, бут суттардын баары мындай жана таза кандуулардыкындай эмес, ички эмес. Мындай удар бударга да кичине стойчуйраак экен да. Кандай, бою ылайык эле болуп атабы өзүңө? Ооба. Исхакка да отургузуп, Исхакты да эметип атабыз, көндүрүп. Исхак эми баягы кичине алда шадылуураак, ошого дагы Исхак экөөбүз алмашып алмашып мингенге. Мен красты минип калсам, Исхакка муну отургуза калып. Эми баягы командный эме да. Баягы тактика, команданын ичинде сүйлөшүүлөр ошондой болуп. Буюрса, жакшы. Оюнга даярданып, болгон даярдыкты көрүп атабыз, байке. 10унда келгенбиз. Балдар, аттар ушул жерде. Баракелде. Сейитбек, тиричилик жумушка очереттешип, бири бирибизге ылайыкташып барып келип атабыз. Баракелде. Сейитбек, бул баягы капитандык милдет дагы өтө оор милдет да. Ооба. Бул жерде эми баягы мындайча айтканда, команданын жалпы составы 12 бала, 12 ат, эми баары баягы көзөмөлдө болот. Өзүңө кандай, мындай тажрыйбаң ошого жетип, жакшы эле журуш иштеп атасыңбы? Ооба, байке, эмен капитандык милдет өтө эле оор, байке. Бир команданын ичинде бир анча мынча нюанстар болуп кетсе эле, капитанга тиет да. Капитан айтпайдың, капитан кылдыртпайдың, капитан тигиндей кылыш керек, ага мындай кылыш керек. Баягы ар бир баланын өзүнүн характери бар, өзүнүн эмелери бар, ой пикирлери бар. Эми ошонун баарын эметиш, баягы алып кетиш өтө эле оор. Эми командада биринчи жолу аралашып жүрсөк, анда капитандык тарта алмак эмеспиз го дейм. Буга чейин да командалар менен аралашып, ошол менен кичине капитанский должностька кичине бекемирээк бололук деп болгону ошол эле, байке. Эми ортодо, балдардын ортосунда сый урмат дегендей. Эң башкысы, ынтымак болмоюнча ийгиликке жетпейсиң да. Баракелде. Аттарыңарда кандай болуп атат аракеттер? Аттар эми Талай байкенин айтуусу боюнча эле даярдап атабыз. Лишний эчтеке кылбайбыз. Кандай бастыр дейт, ошондой бастырабыз. Кайсы маалда суутат, кайсы маалда казанга иштетет. Бүт айткандай эле кылып атабыз колдон келишинче. Баягы саяпкерлик милдетин Талай байке өзү алгандан кийин биз дагы мындай кылсак болобу, тигиндей кылсак болобу деп сураган да жокпуз. Ошо только Талай байке айткандай эле кылып атабыз да. Анан атым жукарып кетти, анан атым семирип кетти деген да сөз болгон жок. Мурун биз башкача машыкчылык деп айта албайсың. Айта албайсың. Эми Талай байке да тажрыйбалуу да. Канча жылдан бери көптөгөн командалар даярдап келатат. Көптөгөн аттар даярдады, билет да, кайсы ат канча басыш керек, эмне кылыш керек. Анан баягы талаша албайсың да. Баракелде. Сейитбек, аттардын жаңыланышы боюнча азыр бул жерде сенин атыңды көрүп атабыз. Атың аты кандай эле? Ушу атка да ат таппай атабыз азыр. Жаңы ат коюлат турбайбы анда? Ооба. Анан баягы Краской эми илгертен ойногон, бул жолу оюнга даяр экен буюрса. Анан Капрал келген экен, а? Капрал бар, Алым, Алы. Алын аты. Алын аты келди. Дагы калган ошол эле аттар, анан жана Сусамыр деп атпайлыкпы Байдинайдын. Ошол кирип калышы мүмкүн болуп атат. БТРдин ордуна дагы? БТРдин ордуна. БТР эмне болду? Билбейм, эми баягы балдар өз ойлору менен койдук. Тандоого жараша. Тандоого жараша. А то мине албай атса, жөн эле кыйнап кыстап мингизип салгандай болбойлук депчи. Кайсынысы ылайыктуу болсо, ошону мингиле дейт. Анан биз мингизип койгон ат менен эчтеке кыла албай турса дагы. Андан сырткары дагы кандай оюнчулар менен кандай иш аракеттер жүрүп атат, Сейитбек? Себеби деген азыр бул эл аралык турнир болуп, анын үстүнө баягы силер жогорку лигадан сырткары баягы Казакстандагы командалар менен беттешесиңер да буюрсачы. Ооба. Эми бул жерде чучугулак кандай болот, анын баары азырынча белгисиз. Эч нерсе деле маалымат жок ал жагында, кандай болот, эмне кылат. Эми болушунча эле кандай биринчи оюнга эле даярданып атабыз. Кимге түшүп калабыз, эмне болуп калабыз. Может, стенка кое береби же аралаштырабы, ошол белгисиз да байке. Бияк федерация кандай чечсе, ошондой ойнойбуз да. Бөлөк эчтеке деле маалыматыбыз жок ал жагында. Баракелде. Эми азыр бул жерде командаңарда жаш оюнчулар дагы бар силерде. Мындай эми баягы сырттан келген командалар менен ойноп көрбөгөн балдар дагы бар да. Аларга моралдык жактан дагы окуулар жүрүп атабы? Эми баягы көп эле биринчи лигада ойноп жүргөн балдар жаш балдарчы. Мына вышкага да кичине тажрыйбалары жетпей эметип атат да. Эми буюрса, эми сүрүлүп сүрүлүп акырын чыга беришет да. Командада жаңылган болгон Элеман келди. Ошол тажрыйбасы бар. Ошо Элеман да баягы буту кырсыктап калбады эле. Ошондон кийин кичине эметпей жүрүп, анан өткөндө сүйлөшүп келген. Ошондо Малашенконун ордуна келди да? Рустам өткөндө ал тоодон улактарды кичине башынан эме болуп калыптыр. Кырсыктаппы? Баракелде. Айтысы боюнча ошондой да, бирок өзү менен деле сүйлөшөт. Негизи Сейитбек, мисалы, ушул мен Рустамды көрдүм да, өзү улуту башка улут болсо дагы, бирок баягы жашоосу мындай эми баягы жогорку лигадагы ошондой аралашып кетиш анча-мынча оюнчуга дагы кыйын да негизичи. Биринчи лигадан чыгып элечи. Эми Рустам мен тей улак тартып баштагандан башынан эле билем кандай тартчы. Анан бизде Аламдин деген райондон команда чыкчу, ошол жака ойноп калчу. Анан баягы ат салгандары, кичине жер алып кеткендери жакчы да башында эле. Баягы эми азыр бизде экөө эле го дейм, Миша анан Рустам. Миша байке дагы ал да канча жылдан бери келди. Пенсияга чыкты окшойт, э? Канча жылдан бери тартып келет. Андан кийинки ошол улуттун жаш мууну Рустам болду окшойт. Баракелде. Негизи сбордо кандай болот, Сейитбек? Мисалы, баягы оюнчуларды тажатып, зериктирип албаш үчүн аларды алаксытып, мисалы дагы кандай машыгуудан сырткары, ат бастыруудан сырткары дагы башка нерселерди да жасайсыңарбы? Баягы көнүгүүлөрдү. Үйдө баары эле мына ойлойм, улакчынын баары эле үйүндө кара жумуш, оокат, жайкысын чөп-сөп, жайында жайлоо, ушул мал сал жалаң эле оокат менен алек го депчи. Тренировка бизге темир тезектин деле өтө деле кээ биркилерине жакпайт. Наоборот, чуркатып кыйнай берсең шылынып өзүнүн формасынан кетип калат да. Буюрса эми саналуу убакыттар калды. Сейитбек, азыр могу жаш жигиттерге убакыт кандай өтүп атат десем, кээ бири тамашалап, баягы жаңы келгенде Оюнду аябай күтчүк дейт, эми азыр билинбей деле калды дейт. Силер үчүн, тажрыйбалуу оюнчулар үчүн кандай? Биз келип эле улактар төрүбүз келет да, эртең башталат деген күнү келип эле. Биз деле ошо мурун жаңы тартып, эме тартып жүргөн маалда качан сборду күтчү элек. Баягы сбордон деле эчтеке кылбайсың да, байке, келип баягы эми бул жерде башың менен жер казбайсың болгону, атың тазалап, атың астын тазалап, аркы берки эле кылып, ошол эле жумушуң болбосо, бул жерде оорчулук эчтеке жок да. Баягы эми семейный болгондон кийин баягы үйдүн эмесин ойлоп калат экенсиң. Билбейм, эми биз иши кылып, Рустам экөөбүз биякта эмелер, улуурактар биз болуп калдык да. Биз эртең чакырсаңар келип эле уруп кетебиз. Эртең башталат деген эле келсеңер, биз чаба беребиз да. Анысы кандай? Азыр жаш балдарга кызыктуураак го дейм, мында сбор деген. Жакшы да. Сбордо не жакшы нерселерди үйрөнүп, жакшы нерселерди көрүп кетиш керек. Сбордо кызыктуу нерселер болот, эсте калган. Баракелде. Баягы негизи эле баягы айтышып коет го, мындай кээ бир жалкоолор наоборот сборго кеткизи келет депчи. Үйдөн тажап калгандарчы. Кээ бирде бизде деле ошондой болот. Тажаганда качасың сборду жүрөбүз. Бирок Сейитбек, аба ырайы өтө жакшы экен, а, көлдө? Салкын, жамгыр жаап, бир эле ушул өтө бияк кичине тоо жагы таштагыраак окшойт, бияк бул бетичи. Өйдө жагынан аябай сел каптап кетип атат го жаман. Жана эгин пегин, үй пүйлөргө чейин кирип кетип, ошол жагы кичине чатагыраак болот, бирок салкын, сонун аттарга. Эми көл, Чолпон Ата ипподром негизи эле көлдө даярданган, жайында соолоо, кышында соолоо сонун да биякта даярданганга. 4 мезгилге төп келет, а? Саратан азыр мисалы саратан деп коелу мисалы. Андай эле аттарга оор болбой атабы? Жок, аттар кыйналган да жок, ысыктаган да жок. Билбейм, биз ушу оюндун баары эле көлдө эле өтө берсе экен деп. Мына сарайлар дагы, конюшнялар, командалардын барып атат. Көп жакка барабыз, эми мындай шарт жок да. Биякта ушу конюшнялар, мисалы, могу жерге эле бир эки команданын ат батып кетип атпайбы. Мындай сыртка барганда ошо эме аттарга, аттар турган жерден эле кыйналып кетип атат да. Баткенге барганда аттар аябай кыйналды. Ошо Баткенге барганда мисалы силер жолдо бир эки жолу же бир жолу болсо да тыныктырып бардыңарбы же бир жүктөгөн боюнча кеттиңерби? Биз бир эле жүктөгөн бойдон кеттик. Биз жана Европадан жана эме ташыган фура менен кеттик да. Ичинен жемчүг жүрүп кетти. Өзүнчө бөлмөсү бар, э? Өзүнчө бөлмөсү бар. Өткөндө Жалал Абадка баратканда да ошондой менен кеттик. Жолдон түшүргөн жокпуз. Аттарды мындай ачып эле карап эле кете бердик да. Негизи ошондой мындай алыска баратканда ошондой шарт менен да барыш керек экен аттаргачы. Өзүнчө бөлүк кылып. Балдар эмне жатып туруп, отуруп кете беребиз да. Ооба. Аттар эле кыйналбаса экен дейсиң. Мисалы кээ бир аттарды айтат го, баргынча жатпайт дагы экен, баягы төрт буттап тырышып тура берип, бир жумалык сбордун күчүн алып коет экен депчи. Ооба. Эми баягы бизде саяпкерлер дагы ошого ылайыктап, мындай алыс жолго ылайыктап даярдайт да. Мындай аз калганда эс алдырып, жол бар депчи, жолду да эске алып коюшат да. Бул жолдун эле бир 3-4 күндүк өзүнүн проездкасын кынжап коет деп. Чолпон Ата, билбейм, көл негизи жакшы да байке, бияк. Мындай түз жол дагы да мындай ашуу ашпайсың, түз барып түз келип каласың. Оюндун баары ушул жерде эле өтө берсе экен деген оюм бар. Эми баягы эме да, федерациянын дагы өзүнүн эмелери бар да. Областтарды өнүктүрөлү дегенчи. Эң баш ал дагы туура да негизи. Баягы Баткенди көрбөгөн балдар бар болчу. Баткенди мен деле көрө элек болчумун. Баткенди көрүп келдик улактын артынан. Баткен элинин сыйын көрүп келдик. Жалал Абадка бардык. Бир чети мындай эми аттар турганга эмелери жакшы болсо, конечно, жакшы да байке. Эме айланып ушу жети областты кыдырып улактар. Федерациянын даярдыктары мындай рахмат айтыш керек го дейм, мындай оюндарды уюштуруп ушундай. Бүгүнкү ушул мынакей эл аралык оюнду өткөзүп берип атат. Атайын ушул мына көк бөрү өнүксүн, көк бөрү жайылсын, дүйнө таанысын деп ушул мынакей Америкадан бери баягы келип атышат. Федерация жакшы иштерди алып барып атат, кудай буюрса. Эми баягы буга чейин деле болуп келаткан жакшы, эч ким жаман дебайт. Ошонун баары жылышып атат, мынакей жакшырып атат да. Баягы жетпеген, жетишпей калгандар мынакей ошолорго жетишип, кылабыз деп кылып атышат. Федерацияга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз, иштерине ийгилик каалайбыз. Ушундай байкелер, патриот байкелер федерацияда көбөйө берсин, көк бөрү деген, көк бөрүгө күйгөн байкелер. Ошол терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Баракелде. Оюндарды уюштуруп, эми бул оюн алар үчүн эмес да, биз үчүн, эл үчүн, күйөрмандар үчүн. Ошол бир туура кабыл алып, туура неме, туура ой пикир, туура нерселерди айтыш керек го деп ойлойм да. Баягы эми ар ким ар кандай ойлошу мүмкүн, бирок мындай оюнду алып, мындай ушул оюнду уюштуруш эле өтө бул оор го дейм да. Жанагы мынакей ушу Казакстандан ушу келген команданын баарын өздөрү барып тосуп алышып, сыйын көрсөтүшүп, көлүк алып келип, командаларга кошуп жайгаштырып атышат. Клубтар аралык беттештерден акыркы жолу 2012ден же 11 беле, ошондон кийин клубтар аралык оюн болбоду окшойт. Сен баягы Авилета болуп жана Асанбай Аскаровдун турнири болгондо сен дагы клубтарга барып кошулуп чабып жүрдүңбү? Ооба, биз ошо 2012-жылы барганбыз. Мен анда Кабыланда ойночумун. 2012-жылы бардык го дейм. Ошондо ал да международный турнир экен. Ошондо барып эки кыргыз барганбыз. Ага чейин Кожомкул Рассвет барып, бир жолу экинчи орунду алып келген. Андан кийин дагы чогуу бардык кийинки турниринде Асанбай Аскаров деп. Ошондо Кожомкул менен Кабылан финалга чыкканбыз. Ошондон бери боло элек мындай клубный оюндар. Ушул оюндарды клубный эле кылып койсо, баягы ортодо бөлүнүү жарынуу болбойт го дейм да. Баягы Кыргызстан, анан Казакстан, мындай Сары Өзөн, Достук жакта, Авлиата, Чымкент деп эле ойноп атышпайбы. Ооба. Ошондой эле кылып, международный кылып эле ойното берсе, өз клубдары менен эле чыга берсин деп. Ошол биз, алар бияка келип, биз тияка барып, ошол оюн кызыктуураак болот го дейм да. Алардын өнүгүүсүнө биз барсак, алардын көкпарына эме, мындай өнүгүү эметип, алардын оюнун ойноп, алардын дагы эмесин, көкпарын көтөрүп келебиз. Алар келип бизге ойношсун, биздин тайказанды ойноп, биздин көк бөрүгө көп кошуп кетишет. Ошо барып келишип ойногон жакшы го деп ойлойм да. Бүгүнкү көнүгүү ушу менен бүттү, Сейитбек эми? Ооба, бүгүн болду. Аттар бастырдык, жайгардык, кырып тазалап, эми жем чөбүн комитетине күндөгүдөй жумуштарын көрүп келди. Ушу менен аттар эс алат. Эс алат. Динике бош эле кое бересиңер да? Ооба, кое беребиз. Отко кое бергенде кое беребиз. Жатат ушул жерде. Жаныбар. Баракелде. Мына, достор, ошентип Сары Өзөн командасы менен жаңылыктар менен тааныштык, бөлүштүк дегендей. Сейитбек, буюрса оюндарга ийгилик. Чоң рахмат, байке. Кудай буюрса, оюндарга да саналуу күндөр калды. Баардык командаларга ийгилик каалайбыз. Ким кайсы командада болбосун, эмне болбосун, эч кимдин эч жери сүрүлбөсүн, мүдүрүлбөсүн, аттар мүдүрүлбөсүн, үйлөрүнө, семьяларына аман эсен жетип, ата эне, бир тууган, бала бакасынын алдына баардыгы аман эсен жетип, баягы оюн оюну менен, оюн бир сааттык эле дегендей. Андан кийин баарыбыз ушу адамдык сапатыбыздан тайбай, бири бирибиз менен кандай мамиледе болгонбуз, ошол мамиледе ойдон калалык. Келген командалардын баардыгына ийгилик каалайбыз. Кудай буюрса, жакшы даярдыкта, жакшы маанайда ошо оюндарды өткөзүп алалык. Оюнубуз жакшы өтсүн, таза өтсүн, күчтүүсү жеңсин. Ошо команда жетекчи, тренерлерден бөлөк дагы мен атын айтпай эле кой деген көп байкелер бар жардам берген. Ошолорго да, байкелерге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Иштерине ийгилик, ушундай көк бөрүнү колдоп, коштоп, ушу жаныбызга. Мындай айтканда, кичинекей бир жылуу сөз болсо да, ал көңүл да. Ошолорун айтып кетип, ушундай байкелер көп негизи эле. Ар бир командада, ар бир эме команданын көрөрмандар болот ушундай, менин атымды айтпай эле кой дегенчи. Ошондой кадр сыртында да. Кадр сыртындагылар көп да негизи. Ошолор байкелерге чоң рахматыбызды айтабыз. Өнүгө берелик, өсө берелик, буюрса. Ушундай байкелер көп көп болуп турса, жылыш да боло берет акырында. Баракелде. Жүк жеңилдейт да. Жүк жеңилдейт. Баракелде. Сейитбек, мынакей, рахмат маек үчүн. Кудай буюрса, дайындыгыңар бир көзгө көрүнүктүү, мындай мээнетиңер көрүнүп турат аттарыңардан, балдарыңардан. Буюрса, бир көптүн катарында бир жакшы ийгиликке жетишип кеткиле буюрса. Рахмат. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Баракелде.